Милиция кызматкерлери үйлүү болушту. Буга байланышкан салтанаттуу аземге президент Алмазбек Атамбаев катышып, тартип сакчыларына жаңы батирлердин ачкычтарын өзү тапшырды. Кененирээк кийинки материалда. 2 октябрь милициянын 180 кызматкеринин үй-бүлөлөрү үчүн эстак алчу күн болуп калды. Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине ушунча сандагы батирлерди мамлекет көптөн бери тапшыра элек болчу. Бирок күч органында иштегендерге үй салып, азыр эч кимди деле таң калтыра албайсың. Мамлекет жасаган бул иш көнүмүш эле адат болуп калды. 3 көп кабаттуу үйлөрдө 180 батир бар. Алардын 108'i бир бөлмөлүү, калган 72'si 2 бөлмөлүү. Жаңы конушта жалаң милиция кызматкерлери жашамакчы. Бисмиллах. Оо. Жүрчү. Кызым мына өзүбүздүн үйгө кирдик. Буйруса. Райымбек Тешибаевдин үй-бүлөсүн көп балалуу десек болот. 38 жаштагы милиция кызматкери 4 баланы чоңойтуп, окутуп, чокутуп жаткан кези. Өмүрүндө биринчи жолу үйлүү болуп жатат. Эми ал батирге акча табам деп кыйналбай эле койсо болот. Ушул кызматта иштеп жүрүп, ушул убакытка чейин батирден батирге көчүп жашайт элем. Азыр мына биздин президентибизге, ички иштер министрлигинин жетекчилигине рахмат. Ушул кызматыбызды баалап, ушул батирди берип жатканыга чоң ыраазычылыгымды билдирем. Батирдин ачкычын Райымбек Тешибаевке президент өзү тапшырды. Атамбаевдин колунан ачкычты буйрутма жол менен өлтүрүлгөн маркум Толкунбек Шоноевдин жубайы да алды. Бул кызматкерди 2013 жылы кышында атып кетишкен. Кир, кир балам. Баллистикалык экспертиза кылып жаткан учурда тапанча атылып кетип каза болгон криминалист Надыр Абдрахмановдун жубайы Толкунай Мамбиталы кызы дагы үйлүү болуп жаткан кези. Кайгылуу окуя 2012 жылы болгон. Милиция кызматкеринин артында 3 баласы калды. Жолдошум ушуна өзүн жумушун сүйгөн адам эле давай Бишкекке барбай эле коелу дегенге болбой эле ушу нарындан биякка келгенине бир жыл болгондон кийин өзү аябай честный анан эч кимге жамандык кылбаган адам болчу да. Өтүп кетсе дагы ушул тамды берген мамлекетке рахмат. Кубанычтамын, кубанычтамын дейин десең, кем дүйнө болуп атпайбы? А балдарым болсо ушул ата энеси жок дегенде атасынын жолун жолдоп, бирөө болбосо бирөө ушул кызматта иштейт буюрса. Батирден батирге көчүп конуп жашагандардын абалын президент жакшы түшүнөт. Себеби убагында өзү да көп жыл көчүп конуп жашаган. Эмдиги жылы да Кудай буюрса менимче күзгө чейин дагы бир 3-тү 2-3 үй салганга үлгүрүшүбүз керек. Бул адат токтобосун да. Жыл сайын мына Кыргызстанда, Бишкекте, башка областтарда үйлөр салынып турсун. Чүй облусу менен Бишкекте эле батир алам деп кезекте турган милиция кызматкерлеринин саны 4000'ден ашат. Республика боюнча 6000'ге чукул. Алардын баарын турак жай менен тез убакта камсыз кылуу албетте оор. Бирок мамлекет акырындык менен аракет кылып жатат. Жакында эле мына президент айтты, акча каражаты дагы чечилген, дагы бир 3 үй куралы деп атабыз. Эми көп балалуу балдар, бизде кызматкерлер көп. Мына өзүңүздөр көрбөдүңүздөр. Бүгүн мына 3 бала, 4 балалуулар уже 2 комната берди. Эмкисин мына президент айтты, мына 3 комната, 4 комната кылып куралы депчи. В принципе, котлованын касып даярдап койгонбуз. Милиция өзүнүн кадыр баркын көтөрүшү керек дейт Алмазбек Атамбаев. Катардагы кызматкерлерден баштап саркерлерге чейин эми башкача талаптар коюлат. Мына ушундай көрүп атасыңар, мамлекет башкача бир көңүл буруп баштады. Сиздер да ишиңерге башкача көңүл бурушуңар керек. Анткени биздин жөнөкөй жарандарыбыз көчөдөн президентке же башка бир академикке, профессорго жолукпайт. Мамлекет тарабынан иштеп аткан министр болобу башкасын көрбөйт. Көчөдөн ушу жөнөкөй милиция кызматкерин көрөт, гаишникти көрөт. Эгерде уру болсо, паракар болсо, тартипти өзү сактабаса, анда албетте ушу милиция кызматкерин көрүп алып, ошол эле майы кызматкерин көрүп алып, бүт мамлекеттин кызматкерлери жөнүндө жаман ойдо калат. Бир кумалак бир карын майды чиритет демекчи, милициянын арасында таза эмес иштегендери да бар. Анын сыңарындай паракор кызматкерге кандай чара көрүш керек? Тез арада эле керек болсо катарларды тазалап, уурулардан ушу милиция кызматкери деген наамды жаманаттуу кылгандардан
кутулушуңар керек да. Анагы строгий выговор берип койгой. Пара доолагандардан аларды керек болсо камаш керек, тазаланыш керек. Ошондо башкача бир мамлекет болот. Башка күч органдардын кызматкерлери да турак жай менен этап-этап менен камсыз болот, деди Алмазбек Атамбаев. Бул ишти мамлекет системага салып, көп кабаттуу үйлөрдү салууну уланта бермекчи. Канат Калиметов, Алтынхан Бабаев, Коомдук Биринчи канал.